Он улгат эдэ гыз дура. Атын ким чырагым? Атым Курманжан. Чабамын алайды. Алымбек тартканын баш алынды. Кан мынасты тукум ушетип арка качат беле. Бул байрак канга өтөлөгөнүп калган экен. Бизге жакшылык кылау. Ваших смельчаков я ставлю в пример своим солдатам. Ата-бабамдын жерин. Кабырдын буту басып турганына жүрөгүм чыдабайт. Көк жалтын тукумусуң. Алигеркум, алигер.